Ertең менен саат 9'dan келем, ушунтип машине жууганга келем, бияктан суу алам. Мына о жерден суу алам, балдар ушул жерден суу толтуруп коюшат. Анан жумуш ушундай башталат. А кандай жер калды? Ушул менин биринчи маршруткам, ушундай жумуш. Бул бир маршрутканын ичине 2 чака, 3 чака суу менен жуйбуз. Ба жаш кесимде 10-15 машине жууч элем. Азыр 56'ға чыктым, жууй албай да калдым. Ошондой. 7 баланын энеси Асыл Төлөева алгач Бишкектеги номер 4-чү ооруканада пол жууп иштеп, жол алыс болгондуктан өзү турган Новопокровка айылындагы номер 344 маршруттук таксилер токтоочу жайына жумушка кирип алган. Жолдошум 2007 жылы төрөлгөндө кеткен, эми 5 болгон адам ал ишчи. Ишчи ушуну көтөрүп алып сүйрөп, бир эмес экөө болчу да анда. 18'де 19'га чыккан бала, ана бул 2008 кайтыш болду ал. 19 жашында. 44'tü juuganıma 17 yıl oldu. Brigadiribiz çoğumuz Kanibek Satayıp degen bala. Jakşı. Baldar, emi baldar, jakşı baldar. Kança yıldan beri şu yerde juusam. Moğunun gene deyinde, jana 5. klas okkan balam gene deyinde baldar termetip kalıştı. Men bir maşineni juup çıksa bir termetip türçü. Men attım bakıt, 344'tün aydatçısı olum. Adeteli. Aslı jene Марсқа жаңы киргенден бери тааныйм. Бияқта иштеп жатканыма 5 жыл болду. 5 жылдан бери Асыл эжени ушу шактан баягы кыспы, күн суукпу, баласын багып, ушу машинени жууп, акчасын алып, ушу иштеп эмгек кылып келе жатат. Бул баспайт. Ана бир бөйрөгү жок. Отура албайт мына. Мындай байлап коебуз белине. Башын кармай албайт. Анан биринчи класс быйыл эми 10'го чыккандарын 1 класс окуп атат, үйгө келип окутуп атат. Аны короного барып арыз жаздым, эми бул баланын да келечегин ойлойюн деп ошо үйгө келип окутуп атышат, бирок колу иштебейт, жасалбай атат. Анан окуп атат, 2-3 сөздүн башын кошуп окуп калды. Анан математиканы билет жакшы. Дээдем могу баланын окуусуна дагы 1600'da мектепке фонд төлөйбүз, класстык фонд ба деген. Эненин турмушка чыккан улуу кызын кайын журту төркүнүнө жеткирип берип койгон. Себеби анын башы ооругандыктан оокат кыла албай жатып калчу экен. Айла жок кызын ага кошуп небересин жана 90 жаштагы апасы менен мектепте окуган балдарын багуу үчүн кошумча дааратканы жууп иштегенге да туура келет. Маршрутка менен туалет кабинеттери ошо 35 сом. Анан 150 сом табасың, 200 сом табасың. Бир күнү чайың түгөнөт, бир күнү майың түгөнөт. Бул баспаган эме памперес кийет. Билбейт да. Бөйрөгү жок болсо, бат-баттан эметет да, сийип турат. Мочой пузурлары эме эмес, жакшы иштебейт бөйрөгү жок болгондон кийин. Анан көбүнчө эле ошо 35 сомдон памперес алганда эле 350 сом памперес кетет күнүнө. Чыгылса өлбөгөн турмуш өтүп атат бала. Үй жайы жок. Ана квартирада бул жерде жашап атабыз 3,5 000. Анан свети да кымбат эме экен. Трок база дейм, эмне анан ошону эсептегенде эле 1 сом 84 тыйындан айланып, анан кайра 2 сом 16 тыйындан айланып экен. Анан өзүбүз 3,5 000 төлөсөк, анан 2 000 эле ага бул 6-7 000 төлөп калып атам. Дээд акчасын төлөй албай калганда эмнеге жашырам? Бир молдо келип жерге квартираны төлөбөйсүң деп Казайка келип мени ушундай жаман сөздөр менен айтып эме кылды да журмалаганга чейин барды. Анан молдо келип жүрүп айланайын, балаңды сүйрө деди. Анан баламды сүйрөп бардым мечитке. Мечитке барып баягы намаз бүткүчө туруп турдук. Анан ошондо 500 сом берди. Анан мечиттин алдына барып жума күндөрү отуруп калып атам. Эмне кылам, квартираны төлөй албасам? Мына жуугуш жайда ысык суу жок болгондуктан 56 жаштагы каарманыбыз кыштын ызгар суугунда маршруттук таксилердин ичин муздак суу менен жууп, ооруп калган күндөрү да болгон. Бирок мен ооруп жатып алсам, балдарымды ким багат дегенине отурумдук кыйынчылыктарга моюн бергиси келбейт. Акыркы күндөрү жуулбай деле калдым айлана. Чарчап бүттүм. 17 жыл колдорум палеотрит, радикулит деп
Koldorum teskere karap kaldı. Tün üçünde şu 12 birde kolumda. Ay, darlanayın sen akça ol bu sana. Şu koydum ayın sükü alıp, peçke kalktı oturup. Anne başka cümüş bir albayız da, başka cümüş bir şey yok. Eğer aydoçu olsa, D kategorisi olsa, maşını aydan tatilik. Anne bir gana şu, biz şartımızı şu, maşını cüyüp şu, pişini akça tap şu, yübülesin baksa o diye yaptı. Sana anandan sırt karıdağı, özü üstü bir ançamınca cerdamızı verip durabız Ecevizke. Isık suyu uyuşturganga, hareket kulatası kışkısın cüyüp şu, cılırak bir şey yok deyinde. Anne ben başka cümüşka getip kalsam, bunu kim karaydı? Koşnalar karat koyun desen bu bayağı epilepsiyası var. Ana bu kıykırı ökürüp ıylaganda devir koşnalar aytıp atatında bir uzun 10 üyge yaşap kaldık da 10 komünat 10 kvartiran yaşadık. Anan alar bolsa aytat eken. Ay ay ay. Kazayka. Bular geçsin balamdın jüreğin çürüp atat dep oğurlu bala jüreğin çürüp balam korkup atat degen günler bolot eken. Hem adamdın oğuzunu tiye albayt ekensin balam. Su alıbassan tiki moykaga baldar gelip maşine juduruk kalat. Anan aytat baygını bir bala. Karganda üyüngde ele oturbaysın. Bomuştay bolup ele maşineni juun ne kılasın diye. Aptarınaka maşine satkan baldar eken. Taŋ kaldım da. Şu jaştar emne bolup barat a. Eme bomuş dep. Biz dagı oşol kıyınçılıktan jaşap jürebiz da bolbosa üyümde ele jırgaga zaman bolso men ушул жашымда машине жууп эле отурат элем да балам. Мына бул баспайт, мына машине жууйм балам. Антип айтпа десе мына кечирип коюң сапа. Кичине ичип алдым эле деп ошентип калды бал балачы.